бисмиллахи рахмани рахим эң алгач аллах таалага мактоолор пайгамбарыбызга саламдар айтып мен сөзімді баштаймын урматтуу биздин жердештерибиз бир туугандарыбыз мына бүгүнкү күндө бизде эң маселе болуп аткан жанакы өлгөн жерде сою союу маселеси элдин арасында талкуудо болуп атат ошого байланыштуу мен дагы өзүмдүн бир ой пикиримди айтууну мен туура көрдүм негизи бизди алып караганда бул өлүм кокустан келет өлүм кокустан келет қоқыс келген өлүмгө біз көмөктөш болушубуз керек біз жардам беришибиз керек ал жерде танап талап тонау емес эми бұл жерде қандай жардам беришибиз керек пайгамбардын уақытында дагы ошо ә, бир сахабанын атасы өлгөндө пайгамбарыбыз айтты бул бир тууганыңар үч күн аза күтүп кайгырып атат силер тамак ашын дайындап берип тургула деди үч күн аза күтүлүш керек андан кийин кадимкидей жашоо башталыш керек бул бизде шарияттын көрсөтмөсү эми айрыкча айрыкча ошол өлгөн кишинин бойго жете элек жаш наристе балдар калган болсо булар жетим болуп эсептелет жетим болуп эсептелет ал жөнүндө куранда дагы өтө катуу тыюу жетимдердин акысы жөнүндө өтө катуу тыюу салган ошол жөнүндө айта турган болсок менин бүгүнкү негизги максатым ошол жетимдер жөнүндө болмокчу аллах таала курани каримде айтат а албетте ушундай бір адамдар эгерде жетімдердің акысын залымдық менен зұлымдық менен жеген болса, демек алар өздөрүнүн курсагына бұл отты жептір дейді. демек тозок отынан жептір, алар келешекте тозокко түшет дейді. Емі қарап көрсөңүздөр бұл жетимдин акысын зұлымдық менен жеп атады. Бұл қандай зұлымдық? мисалы еркек киши өлдү анын жесир аялы қалды, балдары қалды. Емі ошонун акыркы бір сау ичип отырған уюн егер сойып жеп кетип кала турган болсок бул зулумдук эмес эмне ал кичинекей жетім балдар е э сой сойбогула жебегиле деп айтпаса керек кээ бир балдар қалған болса ал байкуш атасынын өлгенде деле сезген жоқ ал той болып атат деп ойлошу мүмкін да чындап эле ошо жаш балдардын көз карашы менен караганда тойдой эле болуп кетет бизде өлгөн жер менен тойдун айырмасы жок болуп калды ошондуктан айрыкча ошол өлгөн адамдын артында калган жетимдердин акысынан биз этият бололу туугандар ошол кыямат күнү өтө катуу сурак болот ошого мен негизги айта турган маселем курандагы аятка биз ошо амал кылалы бұйырса ошол өлүк чыккан жерге биз тескерисинче жардам беришибиз керек анткени биз тойго элдер даярданат макул а өлүм кокус келет ошого биз мүмкүн болушунча тескерисинче жардам беришибиз керек туугандар бир мисалды айтып туруп мен сөзүмдү жыйынтыктайын мына райондордун бирөөсүндө бир аксакал карыя элге кадыр барктуу экен ушу өлгөн жерден тамак жебеш керек ал жетимдердин акысына кирип калат экенбиз дегенди угуп туруп ошо айылында ошол нерсени мына мен укканым бир он жыл болуп калды тыйып қойды дейді ошол маселени бул бир жака кеткен экен бир киши кайтыш болгондо бул элдикин жеген бул дагы ошону эмне бериш керек аныкын да жешибиз керек деп бир киши аксакал сойдуруп койгон экен тиги келди дагы дейт муну ким сойдурду бул жетимдердин акысы деп туруп жанакы мажбурлап сойдурган аксакалга жанакы ошол эмени союшту төлөтүп берди дейт мына туугандар демек биздин арабызда бирөө чыгыш керек ушундай аксакалдарыбыз көп болсун кудайым буюрса эгерде ушундай аксакалдарыбыз бар бола тұрған болса бізге үлгі болуп кудайым буюрса бізде ошо жетимдердин көз жашынан біз оолак болады экенбиз эми бул жерде чындап қарағанда адам өлді ал элдер келді тамағашын жеп союшту жеп кетип калат байкуш артында қалған балдары менен жетим балдары менен жесир аял Бұл қарыс төлөйбү же балдарын қарайбы ал аялым байқыш негізгі максаты эле ошол эми балдарымды қантып қараймын, балдарым қандай болады екен атасы деп ойланып тұрған уақытта келіп тұрып, сойып, жеп кетіп қалған, ошол жерде той қылған бұл негізі адамгершілікке дагы жатпаған еш. Негізгі мәселе мен ошаны айтайын деген туугандар айрықша жетімдердің ақысынан этият болалы.